Мына валюта курсту көрүп кантип сүйүнбөйсүздөр, туугандар? Караңыздарчы, Путин абам эмне кылып койду, 1,40ка көтөрүп койду. Мына, туугандар, лайктан басыңыздар, жалпы кыргызстандыктар көрсүн. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып коюңдар, кызыл болуп жанып турат. Каттала электер, катталыңыздар, дайыма валюта курсу боюнча маалымат алып турасыздар. Ош шаары, Рамазан, бул жагы Зайнап авиакассалар. Бүгүн Ош шаарынан сиздерге валюта курсу боюнча маалымат беребиз. Так, Бакай банкта, туугандар, рубль кечеги бойдон, 28-июнь. Мына, туугандар, көрүп атасыздарбы? Мынаны дагы жакшы көрүнсө эле, колумду тозо койсом. Лайктан басып коюңуздар, жалпы кыргызстандыктар көрсүн. Рубль бардар, акча салгандар Бакай банкка салсаңыздар болот, алмаштырып 1,40тан алмаштырасыздар. Доллар кечээ 79га түштү эле, сатуу алуу 81 болуптур азыр, сатуу 82, евро 85, сатуу 86. Казак теңгеси 117, сатуу 195.